Борго чаң чыгат, коргогон чаңды көргөндө энекеңин жан чыгат. Атаңдын көрү коргогон чаңды караса. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Кайрадан сиздердин назарыңыздарга «Башканы коюп манастай» теледолбоорубуздун кезектеги чыгарылышын тартуулайбыз. Бүгүн биз кыргыз этнониминин келип чыгышы боюнча сөз кылалы дедик. Андыктан студиябызга тарых изилдөөчү, Байыркы көчмөндөр цивилизациясы коомдук фондунун байкоочу кеңешинин төрагасы, юстициянын генерал майору Зоотбек Чороевич Кудайбергенов агайды чакырганбыз. Куш келипсиз, агай, биздин студиябызга. Рахмат. Мына сиз акыркы кездерде, акыркы жылдары ушул кыргыз этнониминин келип чыгышы боюнча алгылыктуу көп изилдөөлөрдү чыгарып келесиз. Көбүнчө биз баягы падышалык Россиядан бери, анан совет доорунда көнүп калганбыз да, арийлер, шумерлер, сактар, скифтер, булар ар башка эл катары, анан булар кыргызга эч кандай тиешеси жок эл катары биздин тарыхчылар айтып келген. Ал эми сиз болсо өзүңүздүн изилдөөлөрүңүздө айныгыс фактыларды таап, ошолордун баардыгы биздин кыргыздын ата бабалары бир мезгилде арийлер деп аталса, кийинки мезгилде баягы хондор деп, гундар деп, сактар деп, усундар деп аталгандыгына далилдерди таап келесиз. Анда сөздү ушундан баштасак. Рахмат. Биринчиден айтып коюш керек, мен баягы ушул бир передачаны карап отуруп, ошол жерде бир биздин окумуштуу тарых илимдеринин доктору болсо, ушул өзүнүн ой пикирин айтат: кыргыздар ушул сак, скиф, гун жана ошого окшогон арийлердин потомок, наследник боло албайт, анткени ошондой илимде ошондой деп айтылган. Анан мен болсо бул каяктан чыгып атат деп изилдеп көрдүм. Бул сөз эң биринчи ошол биздин официалдуу илим, ошол окумуштуулары бул Берштамдан алыптыр. Берштам болсо мындай деп өзүнүн бир чыгармасында жазып атат да: «Кыргызы не могут себя считать потомками, наследниками саков, скифов, усунцев, гуннов, сагдийцев, потому что на то время еще не сложилась собственно кыргызская культура Тянь-Шаня», — дейт. Биздин окумуштуулардын ошонун негизинде ошондой жыйынтыкка келип атат, биз болсо наследник боло албайбыз деп. Мен болсо ошол терең ушул маселени изилдеп, кыргыздын эмне деп айтканын карабай, ушу башка окумуштуулар, ошол кытайдын, орустардын, мурунку императорлордун учурунда жанагы географический обществолордун окумуштуулары эмне деп айтты деп, анан ошонун бир үзүндүгүлөрүн келтирип берейин. Келтиргенде башынан айтып коеюн, келтиргенде мен кээ бир ошо окумуштуулар айткандардын орусчасын окуп берейин, анткени баягы бурмалоо сөз болбосун үчүн. Туура эмес которулуп калбаш үчүн. Ооба, ошондо кийин анан мени ошол туура эмес которуп салды деп ошондой айтпасын деп. Эң биринчи ошо мен кайрылгым келет мына европалык тарыхчылар, бирөө ошонун Приск Понтийский деген. Бул посол катары буну Адыл баатырга келет. Адыл баатыр келип туруп, анан ошол Атиллага. Атилла, Адыл, эми кыргызча Адыл дейбиз, тарыхта Атилла деп жазылып калган. Бул өзүнүн эмесинде жазат, бул 448-жылы по Рождеству Христову деп: «Римляне согласились на плату дани Аттиле, — дейт, — жалование за прошедшее время, платить ежегодно определенную дань в 2100 литров золота». 100 литр золота, дейт. «За каждого римского иноплеменника, бежавшего в землю без выкупа, платить 12 золотых». Бул. Эмне деген? Бул жанагы 31-барагында жазылат экен. Ошол эле жерде жазат Приск Понтийский: «Царь прочел грамоту Атилы, — дейт, — а Вигила перевел ему то, что там было написано», — дейт. Бул эмне деген сөз? Биринчиден, Рим деген ошол учурда Европа окумуштуулардын баягы баамдоо боюнча эң күчтүү мамлекет болгон. Ошол эң күчтүү мамлекет Атиллага дань алып келип атат. Жыл сайын мен силердин вассалың болом деп дань алып келип атат. Бул эмне деп? Атилла эң күчтүү мамлекет түзгөн. Ошол эле Приск Понтийский айтып атат: алтын булар жана көп көңүл бурбачу экен дейт алтын. Атилла өзү жанагы жыгачтан кесе менен чай же бирдеке эле тамак иччү экен дейт. Анан Атилланын банясы бар экен дейт, баняга түшчү экен дейт. Биз билебиз, 17-кылымга чейин могу француз королдору баня деген эмне билген, жууганды ошо билбей жүргөн да. Эми жуунушкан го, бирок атайын жуунуш үчүн именно ушундай баня деген шарттар болгон эмес. Баня деген болгон эмес экен да. Ошол дворецтин өзүнүн ичинде биз болгонбуз, Луврда өзүнүн жанагы ичилерде жанагы туалет кылган экен да. Ажаткана баягы бөлөк бөлөк болбогон да. А мынакей эми культураны тең, мындай тең салмактап көрсөңүз, кандай айырмасы бар? Экинчи, ушул жанагы Менандр деген византиец, Византиядан келген Менандр. Ошол болсо, бул жанагы Спиридон Дестунис перевод кылыптыр. Ошол 18-отрывокто мындай деп жатат да: «В начале четвертого года царствования Юстина в Византию прибыло посольство турков», — дейт. «Турки достигли в то время великого могущества», — дейт. Анан «Сагдаиты, которые перед тем были подданными эфталитов, сделались подданными турков, — дейт, — просили своего царя, — дейт, өзүнүкү сагдаиттер, — отправить посольство к персам, вот, торговать этели», — деп. Дизабул, бул баягы хандар, түрктөрдүн или кыргыздардын, мен айтат элем, дал на то согласие и позволил сагдаитам отправить посольство», — дейт. Мына отрывок 19-й деп эмне деп жазат? Мына 371-бул эме экен, барак экен. 19-унчу эме отрывогунда мындай деп жазат. Бул 568-жыл по Рождеству Христу. «Турки, в древности называвшиеся саками, — дейт, — отправили к Юстину посольство с мирным предложением», — дейт. Царь принял намерение отправить к ним тоже посольство. Посольство алар келди, алар дагы бир посольство жибериптир. Ошол посольствону Зимарх деген полководец бар экен, ошол Юстин ошону жиберет: сен болсо ошол посол болуп барып кел дейт. Зимарх болсо ошол барганда аны болсо ушул түрктөрдүн, мен айта элем, Дизабул деген жана кыргыздардын эмеси, башчысы, ханы ошол жерде Зимархка жаш кыргыз келин берет. Ошол биз куда бололу деп. Анан булар болсо мындай деп которуп алды да. Бул Дизаул Зимархка почтил пленницей кыргызской дейт. Эми эң биринчи ошол Европада кыргыз деген сөз ошодон кийин башталып, чечмеленип атат да. А жанагы ошол эле перевод кылганы жанагы Карамзин, «История государства российского», ал айтат: «Хан подарил Зимарху одну молодую женщину киргизского народа», — дейт. Вот. «Итак, киргизы в 569 году сделались известны в европейских летописях», — дейт. Ошол учурда ошол Менандр Византиец дагы айтып атат: «Страну Хаккаги», — дейт, ошол жанагы турктердин дейт да, турктер бул кыргыз деп атабыз, «начальствуя над тогдашними скифами, была поставлена над ним Анагеем, владетелем племени утигуров, скиф женщина», — дейт. То есть баягы биз амазонка деп айтып атпадык белек, ошол жерде ушуну Ушул жерге бир кыстырма кылып кетели. Мына бешинчи кылымда баягы Абакан деген хан болгон. Бүгүн биз Абакан тиги Хакасиянын борбору болуп атпайбы. Да. Анан бул Абакан хандын 10 баласы болуптур да. Анан байбичесинен тогуз уул, анан токолунан бир уул экен да, 10 уул болгон. Анан Абакан өлгөндөн кийин, бул кытай источнигинде жазылып жүрөт, Абакан өлгөндөн кийин бир туугандар чогулуп коюп келгенден кийин, анан баягы зыйнатын жасагандан кийин эмне кылабыз, кимибизди хан коебуз дегенде, бир тууган айтыптыр да: «Келгиле, мына бутакка кимибиз биринчи жетсек, ошону хан кылалы», — дейт экен да. Анан баары секирет. Анан баягы токолдун баласы эми кичүү, анын үстүнө баягы арыгыраак, эмерээк болсо керек да, анан ошол жетиптир да. Анан Асан Шат деп, Шат деген бул принц да. Анан Асан жеткенден кийин Асанды хан кылышат да. Анан бул аябай адилет хан болуптур. Анан бир туугандары «биздин түркүгүбүз» деген экен да, түркүгүбүз деп. Кийин Асандын небереси дейт, Бумын, жана биринчи түрк каганатын 552-жылы түзүлүп атпайбы. Ал бул жерде 567-жыл деп атасыз э? 69-жылы. 69-жыл. Ошол Асан Шат, анан мамлекеттин небереси Бумын деген мамлекет биринчи түрк каганатын түзгөндө, анан өзүнүн чоң атасынын атынан Түркүк каганаты деп коюп атат. Коюп атат. Анан ошол Түркүк деген, Гумилевди карасаңыз деле, Тюркютская деп жүрбөйбү, которгондо Түркүт деп которуп алган да, бул Түркүк деген сөздөн. Анан бул кытайлар өзүнүн жазмасында, сиздин китебиңизде да жүрөт, жана Тюкуя, анан Тюку дегенди Түркүт, анан кийин Түрк деп которгон да. Анан ошондон улам кетип атат. Анан демек, ошол түрк деген сөз бул кыргыз деген эле сөз. Сөзү да. Жанагы биринчи Түркүт каганаты деген, Түркүк каганаты бул кыргыздардын каганаты. Каганаты. Экинчи түрк каганаты деген дагы кыргыздардын каганаты. Бирок кыргыздын каганатынын ичинде көптөгөн элдер болгон, ошолордун ичинде уйгурлар да болгон. Анан 581-жылы экиге бөлүнүп кетип атпайбы. Баягы түрк каганаты экиге бөлүнүп, восточно тюркский, анан западно тюркский деп. Анан ушул жагын алганда, чынында эле чоң маданиятка жетишкен, өзүнүн жазмасы болгон мамлекет болуп атат да. Ооба, сөзүңүздү уланта бериңиз. Анан болсо Геродот «История» деген немеге жазыпыр. Жакшы, баягы отец истории деп ошол Геродотту айтат эмеспи. Ошол скифтерди кандай жашоо турмушу болгон, ошол жазып атат. «Скиф обитали в войлочных шатрах, юртах», — дейт. «Широко практиковали войлочные изделия», — дейт. «Употребляли в пищу конину, пили кислое молоко, айран, кумыс», — дейт, «из которого делали сыр», — дейт. «Скифы хоронили вместе с умершими десятки, а иногда сотни жертвенных лошадей», — дейт. Анткени мына Алтайда как раз скиф учурунда эметкенде көп ошондой эмелер табылып атат да. «Обряд захоронения гуннов, алтайских тюрок, хазар, печенегов, половцев свидетельствует о том, что перечисленный элемент культуры является специфическим тюркских племен». Кандай болсо, ошонун баардыгы Геродот болсо жазып кетип атат. Геродот описал оригинальный способ гадания на ивовых прутьях и липовом мочале дейт, шамандар гадать эткендей болуп. Вот. Гмелин, Мищенко, Семенов, Джуртубаев из сведения древнем шаманистские эти способы были широко распространены деп, ошол өзүнүн эмелеринде дагы келтирип атат ошону. Геродот ушул описал скифский способ скальпирования врагов дейт. Анан а это такой же способ был обнаружен в Пазырыкском кургане алтайских тюрок дейт. По словам Геродота, тела скифских вождей бальзамировались дейт. Анан кантип ошол ичин кесип, внутренность алып, анан благовония менен ошол, ошонун баардыгы кийин Алтайдагы во многих алтайских обнаружен вот именно ошондой способ бальзамирования. Буну болсо Грязнов мына 50-жылы чыгарган китебинде келтирип атат. Анан могу дагы бир мындай жакшы мисалды келтирип атат да. «Если у скифов, кочевников, — дейт, — не окажется под рукой ни котла, ни дров, то они варят весьма весьма оригинальным способом. Мясо тщательно очищают от костей, складывают в желудок и варят на огне из костей. Таким образом, — пишет Геродот, — бык сам себя варит». То есть азыркы кыргыздар кээ бир райондордо азыр деле ошондой эмени методду эметип атпайбы. Ооба, карынга салып. Карынга салып туруп, байлап туруп эле бышырып атпайбы. Мынакей, ошо Геродот ошол «Саки, — дейт, — скифское племя, имел на голове остроугольные шапки из плотного войлока, — дейт, — стоящие прямо, — дейт, — одеты были в штаны, имели туземные луки». Бул мына, урматтуу ошол телекөрүүчүлөргө да айтып кетиш керек, сактар шым кийчү дейт. А Европа качан шым кие баштады? Булар кийин эле. Европа ошол бир 9-, 10-кылымдарда ошол гундардан көрүп, үйрөнүп, ошол эле рим, гректер бир эле жанагы туниктер менен эле кийип жүрчү да. Шым деген болбочу да. А бул болсо ушул жазып атат: «Одеты были в штаны или имели туземные короткие секиры саки. И до конца саку отличались храбро. Амазонки, молодые скифы, создавали себе». Амазонкалар ошо скифтин эле жанагы бир бөлүгү деп ошо келтирип атат. Анан мындан тышкары биз болсо Ибн Батута Тухфат ан Нузаф фи Гараибал Басар ва Аджаиб ал Асфар деп, «Подарок наблюдающих диковин городов и путешествий» деп, 15-кылымда жазылып кеткен. Муну Ибн Батут деп эле жүрөбүз. Ибн Батут да. Бул болсо жанагы 73-жылы төрөлүпүр, 79-жылы каза болуп, 779-жылы. Бул эмне деп жазып атат? Бул болсо баягы кыргыздардын эмесине, Крымга келет. Крымга келип, анан ошол жерде жазып атат: «Местность, которой принадлежит степи, известна под Дешти Кыпчак», — дейт. Дешт пишется, это слово, через шт дейт, тюркском значит степь дейт. «Степь — это зеленая цветущая, нет на ней ни дерева, ни горы, ни холма, ни подъема, на ней нет и дров, а жгут они только сухой помет, который называется тезек», — дейт. Биздин тезек дейт. «Телегу называют арава. Это пьют от кобыли молоком, который называют кымыз. Напиток этот они называют еще это бозо жасайт», — дейт. Бузой называют дейт. Итти, собаканы ит деп айтат дейт. Кичинекей күчүк деп, жанагы куджучук деп айтат дейт. Күчүк деген жазганда. Анан жанагы великом султане Мухаммед Узбекханды жазып кетет да ошол жерде, ошол мынакей 381, 387-баракта: «Этот султан обладал огромного царства, силен могуществом, велик саном, — дейт, — высок достоинством, сокрушитель врагу Аллаха, жителей Константинополя великого, и усердный борец за веру в войне с ними, — дейт. Владения их обширны и города велики, — дейт. В них числе Кафа, Крым, Маджар, Азов, Судак, Хорезм, столица его султана Сарай. Он один из тех семи царей, которые величайшие и могущественные цари мира», — дейт. «Султан садится на престол, с правой стороны его стороны садятся Хатун Тайтуглы и рядом с ней Хатун Кабак. А с другой стороны Хатун Байлун и возле нее Хатун Урджуджи», — дейт. «У трона стоит справа старший сын султана Тыныбек, — дейт, — а слева второй сын его Джанибек, — дейт. Перед ним сидит дочь его Ит Күджүк», жана кичинекей ит депчи. «Имя старшего из них Тыныбек, пишется Ти Н. Бек значит эмир. Этот Джанибек, Джан — это душа. Бек — это эмир», — дейт. «И имена и хатуни каждая подарил мне серебряные слитки, которые они называют саумами», — дейт. Сом. Сом. Через са, единственном числе саума. Бул болсо ошол кезде Крымда кыргыздар жашаганын белгилеп атат. Бул жөнүндө сиз менен өткөндөгү берүүдө дагы айтылды эле. Анан ошол баягы Крым кимдики деген баягы эмени дагы көрсөттүк элек, берүүнү. Анан эми бүгүн ошол бүгүнкү берүүбүзгө ошону да айтып кетели, сөзүбүз куру болбосун деп сиз картаны таап келген экенсиз. Ошо 1745-жылкы карта да бул, э? Бул 1000. 1842-жылы. 100 жыл. Да, бул жанагы съемканы полковник Бетев деген, орус армиясынын полковниги Бетев, ошо булар картографтар экен. Булар жанагы военно географический общество. Да, ошонун мүчөлөрүн ошо по заданию ошол тартып келип атат да. Как раз бул учурда жаңы ошо Крым менен мындай салгылаш болуп, ошол учурда как раз карта керек болгон военный. И подполковник Аберга деген, ошо экөө түзүптүр. Бул карта эмне деп айтып атат? Мына картанын ичинде бир десятки дейт, 10дон көп баягы шаарлар, айылдар, суулар, озеролар, баардыгы кыргыздын аттары. Кандай кыргыздын аттары бар экен? Адаман кыргыз, Тамак кыргыз, Баш кыргыз, Күчүк кыргыз, имена Акмат, Дулат, Түлкү, Ширин. Анан кийин ушундай бир дагы татар деген сөз таппадым бул жерде. Татар деген бир кыштактын бир кичинекей кичинекей болсо дагы суудун аты жок. Татар деген баардыгы эле кыргыздын аттары. Бирок кийин бул баягы падыша өкмөтүнүн кийинки жылдары Аны мен анан кийин мен аны айтып берем, бияка жете элекпиз ага. Бул просто ошол сиз айтып калдыңыз. Анан ушул жерде эми дагы айтып кетиш керек, дагы бир памятная книжка Таврической губернии 1869 года бар экен, выпуск биринчи, страница 657. Значится дейт, что кыргызы куртского и ногайского поколения имеют вот в Керчи 198 кибиток с населением около 50 душ дейт. То есть бул 198 кибиткада 50 эле адам бар бекен? Жок, 500 душ дейт. Эми душ баягы булар кантип санаган, кудай өзү билет. Жан саны деп. Жан саны деп. Анан бул ошондой эме болуп калды да. Анан вот анан Менандрдан кийинкини. Ооба, азыр. Ибн Батуттан кийинкини айта бериңиз. Баягы өзүңөр билесиңер, 19-жылы майда Кытайдын окумуштуулары келди. Ошол жерде президент менен жолугуп, анан ошол жерде материалдарды алып келип тапшырды. Бул азыр Академия наукта болсо керек. Алардын жанагы изилдөөсүнүн негизинде ошол жерде бир император жашаптыр. Бул 10-кылым биздин заманга чейин. Ошол жерде кыргыздар менен болгон байланыштары жазылып кетиптир. Карым катнаштары. Карым катнаштары. Ошон үчүн мурда кыргызда айтпадык беле, 1000 жыл эле болду деп, анан 2100 жыл деп калдык. Вот азыр болсо бул 3000ге официалдуу түрдө документтер бар, 3000 кыргыздын тарыхына деп айтсак болот да. Вот анан жанагы Кытайдын эмеси, «История северных династий Бейши» деген бар экен да. 19-, 98-главада, 16-нан 19-бетинде мындай деп жазылат да. Вот ошол жерде жанагы путешествие келип туруп мындай деп жазып кетиптир: «Находится на север-запад от Хуйхэ в 40 днях пути. Одно издание говорит о том, что 3000 ли» дейт. «Их жители телом все высоки, велики, с красными волосами, с зелеными глазами» дейт. «Имеющие черные волосы называют несчастливыми» дейт. «Отсутствует пять хлебов, имеется только ячмень, пшеница, темное просо, конопляное семя. В третью луну они постоянно пашут и сеют. Восьмую и девятую луну собирают урожай, варят кашицу, чтобы делать напиток, также, чтобы бродить его на водку». Для пшеницы имеют пеший, то есть приводится в день жернов, из которого делают муку. В пище аджи добавляет хлебцы. Они едят только мясо. Дейт. Конину, верблюжат и ничего другого. Из музыкальных инструментов имеет барабан, флейты, свирели, дудки, плоские колокольцы. Их земля производит золото, дейт, железо и олово, дейт. Ван Хуйту говорит, их государство имеет железо небесного огня, дейт, небесного дождя, дейт. То есть бул жерде метеоритти колдонууга ал учурда кытайлыктар дагы колдонуун билбейт экен. Ошолор таң калып атат биякта. Его собирают, чтобы делать ножи и мечи. Отличается от обычного железа крепостью, дейт. Их лошади одеты в щиты от брюха до ног, дейт. Анда Кытайда болгон эмес. Ооба. Еще делают щиты и привязывают их к обоим плечам. Можно с пользой применять их только вот, железо крепко и остро. Работа также отменно искусственно, ибо их земля производит железо. Что касается количества войска, то говорят о 30 тысячах. Если спросить о действительности, то говорят, набирают они полностью, выступает весь народ и вассальные поколения. Бул жөнүндө биз дагы ошол изилдеп көрдүк. Илгери кыргыздарга душман келгенге же бир ошол согуш жоого чыгаардын астында кыргыздын жанында турган, ошолор менен бирге жүргөн урук тукуму бар элдер бирге чыгышып, бирге душмандарга Отпор берип турган дейсиз. Отпор берип турган и баягы жоого да чыгышкан бирге. Ошон үчүн бул жерде 30 000 болсо, бир ошо бир айдын ичинде буларда 300-400 миң солдат болуп калышты. Өзү негизи баягы Кытайдын жазмаларында 320 000 солдат деп да жүрөт, аскери бар деп, анан кийин 400 000 деп да жүрүшөт да. Жок, бул жерде түкү деген жана эмеден ушул эле жана Бэйшинин эмесинде мен азыр келтирип эдим, «История северной династии Бэйши», глава 98, 16, 19-. Бул жер түкүйө жөнүндө жазып атат. Эми ушуга чейин жанагы металл боюнча дагы мен дагы изилдеп көрүп, анан кытай жазмаларында бар экен, ошо кыргыздардын металл эритүү ыкмаларын, тиги даже кандай кылып эриткен заводдоруна чейин чиймелерин чийип коюшкан экен да. Анан булардын разведкасы дагы иштеген. Иштеген да. Анан ошол эле мезгилде биздин кыргыздын да чалгынчылары болгон экен. Булар баягы кен издегендер да, кен товарлар. Анан баягы ат минип алып эле нары бери чапкылап, күндүр түндүр жүргөн баягы кыргыздарды кентавр деген сөз дагы ошондон калган деп да жүрүшпөйбү. Кен товар дегенден, анан кен товардын маанисин түшүнбөй, а бул ат башы аткындай, баягы буттары салаңдап көрүнбөгөндөн кийин бул кыргыздын аттары бийик болгон да, анан бут курсагынан ылдый түшкөн эмес. Анан ошондон улар бул ким десе, бул кентавар десе, анан кентавр болуп калган го деген нерсе да. Анан чынында эле баягы Манас эпосунда дагы айтылат: алтыны аттын башындай, күмүшү сайдын ташындай. Жана сиз айтып атпайсызбы, мындай күмүш эмелерди сом деп берди деп. Кыргыз сом темир деп айтылат да. Сом, ошол сомдогон алтын, сомдогон жана туякка куйганды сом деп койгон, сом деп ошондон. Ошону келтирип атат арабтын эмеси, изилдөөчүсү. Анан ошол эле Бейшиде мындай деп жазып атат да: На востоке отдалялся от Кидани и Шивей, в западе прикончил Тутухуй. Разные государства все подчинились ему, дейт, түкүйөлөргө. Лучников было 1 миллион с лишним, дейт. 1 миллион только лучник болчу, дейт. Такого могущества северные иноземцы никогда не имели, дейт. Каган, который свысока смотрел на Иншань, имел намерение пренебрегать Китаем, дейт. Был как древний Шаньюй, и супругу он титуловал Хатунь, дейт. Бул жерде эмне деп түшүнөбүз? Биз баягы чекесин, жана сиз айтып кетпедиңизби, кийин дагы ким болгон түкүйөр, ошолор баары берилебиз да. Жанагы сиз тиги кагандын отурганда оң жагында жанагы улуу катыны, анан кийинки катыны, анан кийинки катыны деп атпайсызбы? Да. Анан бизде боз үйдү алганда, боз үйдүн баягы эр жагы, анан эпчи жагы деп, бир жагына аялдар гана отурат, бир жагына эрлер отурат да. Бул дагы кыргыздын байыркы мезгилдерден калган баягы ада салты. Салты, анан эрежеси да. Эрежеси. Эрежеси. Мисалы үчүн, түндөсү согуш келип калса, согуш жоо келип кала турган болсо, эр адамдар кылычы каерде илинип турат, Камчысы каерде, ээри каерде, чапаны каерде, туулгасы каерде, баардыгын билген да. Ал эми аялдар жагына, эпчи жагына только аялдардын жана казан аяк, андай мындай оокаттары жайгашкан. Ал эми эр жагына болсо баягы эрге тиешелүү жайгашкан да. Ошол себептен улам булар, Ибн Батут дагы, башкалар дагы, кыргыздар отурганда биягына мындай отурат экен, биягына мындай отурат экен деген да. Булар таң калып, таң калуу. Конок келсе дагы, ал эркек өзү жака өткөн, аял өзү жака өткөн да, аралашып отурган эмес. Ар бирөө билчү, өзүнүн оорулорун билчү да. Анан бул дагы чынында алганда ошол тетиги ата бабалардын байыртан калган баягы каадасы, салты болгон да. Ооба. Анда уланта бериңиз. Анан мына биз Аристов деген бар экен. Бул ким болгон? Действительный член Императорского русского географического общества с 1893 по 1995 года, награжден малой золотой медалью Русского географического по отношению к этнографии, действительный статский советник, генерал-майор, историк-востоковед и этнограф, военный губернатор Семиреченской области. Вот. Основываясь на работах Алексея Николаевича Харузина, который родился в 1864 году, был русским этнографом, антропологом, государственным деятелем, бессарабский губернатор, сенатор экен. А также на работах известного ученого, востоковеда, тюрколога, этнографа, переводчика Василия Васильевича Радлова, по-настоящему был Вильгельм Фридрих Радлов экен да, оставивший заметный след в истории изучения устного поэтического народа творчества кыргызов, а также профессора ориенталиста Григорьева, бул жанагы псевдоним бунуку Султан Мендали Пиралиев экен. Ошол Аристов жазып атат да булардын эмгегинин негизинде. Негизинде. Өзүнүн мындай работасы бар экен: «Опыт выяснения этнического состава киргиз казахов Большой Орды и кара киргизов на основании родословных сказаний и сведений о существующих родовых делениях и родовых тамгах, а также исторических данных и начинающихся антропологических исследований». «Живая старина», год 4, выпуск 3, 4, 1894, лист 392, 414, пишет: «Быт тюрков түкүйө, которые китайские историки считали потомками хунов, имели одинаковую черту, характерную для организации семьи, брака черту. По смерти отца старших братьев и дяди по отцу женят на мачехах и невестках и тетках. Основа быта кыргызов то же самое», дейт, «и в настоящее время». Страница 322. У киргизов родословно встречается и в письменном изложении. Между динлинами, киреями и киргизами существовало родство, дейт. Тамга у них похожая, сары усуни и киреев, дейт. Одинаковая тамга, дейт, всегда считается доказательством единства происхождения близкого родства, указывает Аристов. Близкого родства. Родства, да. Березин пишет, страница 76, 1859 году. Это племя Курлут близко соединенный с племенем Кангират, Эльджиген, Киргун, и тамга у них одна. «История монголов», введение де жазып атат. На основании глубокого исследования, дейт Аристов жазат, прихожу к следующему выводу. Нынешние кара-киргизы суть прямые потомки, пришедшие в западный Тяньшань из Средней Монголии за 1,5 столетия до Рождества Христова. 150 лет до нашей эры, усуни, дейт. Кыргызы – это усуни. Экинчиси. Усуни составляли только часть коренных кыргызов, отделившись от оставшегося на Енисей народа кыргызов, дейт. Усуньский народ Средней Монголии состоял не из одних кыргызов, а был союзом тюркских народов, но во главе стоял усунский отдел рода кыргыз, дейт. То есть көп племя болгон, мен жана айткандай айтам, хакас болгон, тувинистер болгон, бурут болгон, якуттар. Ошолордун баардыгынын башында, дейт, кыргыз род турчу, дейт. Общие предки усуни и енисейских кыргызов, древние кыргызы, произошли от смешения тюрков с динлинами, которые были из племени древней североазиатской длинноголовой и светло окрашенной расы, дейт. Остатки Динлина по-тюркски ала дейт. Динлин ала экен. Динлин кытайча эмесе ала. Найден на Енисее под именем Арипов, Асанов, Котов и другие. Страница 459. Этнический состав Большой Орды түкүйө. Китайские историки пишут, что они потомки хунов дейт. Вот мен жанагы айтып кетпедимби, арийцы, потомки которых являются ныне айны и которые принадлежали предки кыргызских, енисейских кыргызов и усуни и потомка последних кара-кыргызов дейт. Страница 486. Эми бул айны дегендер бүгүнкү күндө булар негизинен Япониянын эмесинде. Эл ошол жерде жашайт экен, отдельно жашайт керек. Ооба. Харузин присоединяется к мнению Радлова, Григорьев и другие, что Кыргызстан образовался из соединения разных народов и племен дейт. Бирок ошонун үстүндө дейт, род кыргыз турчу дейт. Ушул айналар жөнүндө дагы бир эмени айтып кетейин. Могу фуй кыргыздары деген бар да. Бул тетиги ыракы чыгышта, тиги Владивостоктон өйдө жагында Харбин деген Кытайдын жери бар. Ошол Харбиндин жанында Чичихар деген шаар бар. Ошо Чичихардын айланасын ошол фуй өрөөнү деп коет экен да. Анан ошол фуй өрөөнүндө эки айылда бүгүнкү күндө кыргыздар өздөрүн кыргызбыз дегендер да. Бирок башка уже ассимиляция болуп, баягы кыргыз экенин билинбей калгандар деле бар дейт да. Ошол жердеги Ужанжу деген аксакал кыргыздардын башчысы экен. Булар негизинен кытай тилинде сүйлөшөт, бирок калпак кийишет, жанагы шырдак эмелер ушу биздикиндей эле. Кыргыздыкындай. Анан анча мынча сөздөрдү билишет да. Анан ошол киши айтып атат, баягы манжулар көп болгондон кийин булар биз өзүн кыргыз деп айткандан баягы коркуса керек да. Коркушчу экен да. Анан үстүнө манжулар дагы басынтат деп коркуп, анан ичара айтышканы менен мындай айтышчу эмес экен. Анан япондор баягы басып албады беле ыракы чыгышты. Анан ошондо япондор эл каттоо кылган экен да. Эл каттоо кылганда келип, анан тигилерди сүйлөгөн сөзүн, жүрүш турушун, тамагын, эмесин көрүп, анан: «Эй, силер каяктагы манжусуңар, силер кыргыз турбайсыңарбы?» — деп, анан кыргыз деп жаздырган экен да ошо япондор. Анан ошондон бери биз кыргыз болуп калганбыз деп атат да. Демек, эгер япондор ошол айни япондор болсо керек деп ойлойм да. Себеби алар тилди билгенди, баягы үрп адат салтты билген, алар деле ошол кыргыздын урпактары болсо керек. Ошон үчүн ыракы чыгыштагы фуй кыргыздарын кыргыз деп жаздырышкан да эме экен дагы. Белги болсо керек да. Белги болсо керек. Ошон үчүн бул жерде мен жанагы дагы бир окуп кетейин, айтып кетейин. Эмне үчүн мен баягы окудум, Аристо бул ким болгон, Алексей Харузин ким болгон, Радлов ким болгон. Анткени ушулар ошону айтып атат: кыргыздар бул суть прямые потомки деп атат гуннов, түкүйө, жанагы арийцев, динлинцев, имеет общую кровь дейт. Могу жерде дагы мындай деп окуп алыптырмын. Мына Харузин дейт: присоединяется к мнению Радлова, Григорий и других, что кыргызская народность образовалась из соединения разных народных, слитие разнородных элементов в одну народность объясняется влиянием их общего места обитания дейт, степени объединяющих своих обитателей, а также частью влияния героев, подобных Аттиле или Чингисхану. Это слияние не произошло сразу. После продолжительных между разными элементами, продолжившихся до тех пор, пока не протекла в них всех жилах всех капля общей крови, связавшей их всех родственными кровными узами. Бул жерде булар болсо подтверждать этип атат: Адыл баатыр да, Чингисхан дагы ушулардын канынан деп айтып атат. Эми башкаларга ишенбесек болот. Эми орустун азыркы эмес, мурун баягы императордун учурундагы жазган баягы белгилүү ошол инсандар жазып атат. Себеби эмне үчүн, кандай ойлойсуз, эмне үчүн ушул сиз тапкан данныйларды биздин тарыхчылар келтиришпейт же алар баягы илимий даражаларын жактагандан кийин изденишпей калганбы? Же атайлап эле муну көргүлөрү келбейби, мындай данныйларды? Ушуга өзүңүздүн пикириңизди айта кетсеңиз. Эми чын айтканда, мен ушул Академия наук менен чекесинен таанышып атам. Жакында мынакей отдел археологиянын башчысы менен, баягы кызматкерлери менен тааныштым. Алар менен жакшы бир круглый стол өткөзүп, сүйлөшүп, аларга биз маалымат бердик. Көп бергенбиз маалыматты, алар кабыл алды. Анан эмне үчүн калгандар, мен ошол жана Асан, бизде президент Мураталиев деген Академия науктун башчысы бар экен. Жок, Мураталиев эмес го дейм, Мурат аты. Мурат, этот, фамилиясы азыр эстен чыгып кетти. Анан Мурат Садырбекович. Мурат Садырбекович. Мен ошодо болдум элем приемда, жакшы кабыл алды, ар кандай жанагы поручение берди, ошол мага жардам берди ошол изилдөө жүргүзгөнгө. Ошонун ичинде дагы могул Асанканов бар экен, а дагы жакшы кабыл алып, ошол археологдорду чогултуп берди ошолор менен. Эми болсо үчүнчү меники этап ушул мындай башка ушул изилдөөчүлөр менен жолугуп, ошол жерден бир конференция өткөрөлү деген ниетибиз бар. Анан ошол жерден айтышабыз. Анан азыр айткан туура эмес болуп калат го менин оюмча. Вот күтөлү, алар менен жолугалы, анан сиздерге келип айтып беребиз эмне үчүн ошондой болуп атат. Мүмкүн, алар макул болот ушуларды келтирген далилдер. Өзү негизи чынында эле мына азыр сиз уйсундар жөнүндө могу Дин Лиң окуп атпайсызбы? Да. Булар түздөн түз ошо кыргыздар ошолордун урпагы деп, э? Да, туура айтып атат. Негизинен Нынешние караки суть прямые потомки, пришедшие на Тянь-Шань вот такой то и составляет общие предки Усунь, Енисей кыргыз, древние кыргызы. Бул бир жагы болсо, экинчи жагы бүгүнкү күндө ошол эле орус окумуштуулары тарабынан жүргүзүлүп аткан археологиялык казууларда жана ар жагында чыккан баягы царицанын сөөгүн ДНКсын чыгарганда, бул бүгүнкү эле кыргыздыкы менен бирдей келип атат да. Бул дагы өзүнчө чоң тема. Ал жөнүндө мындай деп айтып коюш керек да: бүгүнкү билгенибизге бир тогуз жанагы хандардын, скифтеги учурдагы хандардын, жана сиз айтып аткан аржан ошол сөөктөрү чыгып атат. Ошо хандардын баардыгы кыргыздын сөөгү болуп чыгып атат. Ошол бизге ушул жерден дагы айтып кетиш керек: ал жерге Аржан один, Аржан двага ушул Путин барган, ошол кызыгып атат. Азыр биздин Шойгу, министр обороны, ошол эле кезде ал болсо председатель Русского географического общества. То есть булар азыр өзүнүн ушул тарыхый изилдөөнү мамлекеттин деңгээлине чыгарышты булар. Бир эле историк эмес, бир эле Академия наук эмес, бир эле баягы Токтогазиевдин баягы студиясы эмес, мамлекеттин деңгээлине чыгып кызыгып атат. Булар өзүнчө жанагы илгери императорское географическое русское обществону жаңы демилге берип, ошолорго грант берип, ошолордун грантынын негизинде жанагы изилдөөлөр изилдөө, чоң изилдөө жүргүзүп атат. Биздики ушул жерден айтып кетерим, мынакей мен бир жакшы кыргыздарга кабар берет элем. Анткени бүгүнкү биздин президентибиз Садыр Жапаров ушул кыргызды изилдөөнү өзүнүн колуна алыптыр. Буну мен ушул аппаратта иштеп аткан кызматчылардан билдим. Жакында өзүм оюм аларга да апардым, алар жакшы кабыл алды. Ушул айтты, ушул азыр президентибиз ушуга көп көңүл буруп атат деп. Ошонун ичинде жанагы Таласта жанагы 751-жылы согуш болгон, ошону дагы азыр ушул Садыр Жапаров өзү контролго алып, ушуну жүргүзүп атып. Азыр Казак Республикасында могу Токаевдин жетекчилиги менен Талас дарыясынын боюндагы согушту булар Тараздын эмесинде деп. Чыгарышып атышпайбы, булар кеңири белгилеп атышат да. Мен ушул жерден айтып кетейин да, мен ушул Чыңгыз ханды Манаска тиештүү, кыргыздарга тиештүү ошо кытай маалыматтарын, кытай ошо булактарын издеп, ал дагы перс, араб ошол булактарын издеп, чын айтканда, мен көп таппадым. Ошол биздин кыргыздар, ошо бизде Супруненко деген Академия наук иштептир 96-жылга чейин. Ал бир эки чоң изилдөө жүргүзүп, ошону табыптыр. Мен аны таптым. Адам тышкары мындай белгилүү, ушу жакшы бир чыгарган эчтеке таппадым. Бул жетишсиздик, менин оюмча. Эми Академия науктун историктердин обвинять эте берген мен дагы алысмын, анткени мамлекеттин деңгээлинде бул маселе көтөрүлбөй атат. Ошол изилдөө жүргүзгөнгө жанагындай грант сыяктуу колдоо көрсөтпөй жатышат. Мисалы, бир эле айтып кетер, мынакей, Кыргызстан канча шаар болгон, ошол изилдөө, бир эле Таласта шаарды изилдөө үчүн, это бери жак эле, канча археолог керек бизге? А бизде баары болгон Академия наукта беш археолог бар экен. Беш специалист. Беш специалист бар экен, ошонун бирөө заведующий экен. Эми алар аракет күнү түнү мындай казып, күнү түнү казса да, бул 50 жыл керек буларга бир шаарды казып бүтүү. Ошон үчүн, менин оюмча, бул мамлекеттин деңгээлинде штаттарын да көбөйтүш керек, жанагы Адистерди даярдаш керек. Адистерди даярдаш керек. Мисалы, бүгүн баардык эле юрист болобуз дейт, баардык эле баягы банкир болобуз дейт, баардык эле мындай. Кыргыздарды ким көтөрөт? Кыргыздын духун ким көтөрөт? Биринчи бирдеке болуш үчүн духту көтөрүш керек. Духту көтөргөндөн кийин анан калганы баардыгы кете берет. Курсагына да тоет, баардыгы тоет, жумуш да жүрөт да. Вот ошон үчүн бизде ушул, кудайга шүгүр, бүгүн ушул Садыр Жапаров келип, ушул өзүнө колуна алып, ушул маселеге көп көңүл бурулуп атат. Жакшы иш болуп атыптыр. Жакшы иш болуп атат. Эми биздин кетсек, уланта берели. Уланта берели. Кытайдын «История северных династий Бейши» деген бар экен, глава 98. Вот сюну поклонялись, дейт, духу неба Тенгри, дейт, ему приносили жертвоприношения, где собирались племена ухани и сяньбийцы да. Бул жанагы, жок, бул эме, Тенгри илгери баягы эме боло электе, мусульманство келе электе, кыргыздар Тенгриге, Тенгри деп единобожие, ошондо деле единобожие болгон кыргыздарда. Бир эле Тенгри, Тенгри кудай, асмандагы кудайга деп кыргыз ошондо ишенген. Баягы ташка эмес жана отко эмес, перстей болуп. Вот бул жерде ошону жазып кетип атат да. Сядзасы, дейт, есть государство северно-западной степи. Первоначальное название Цьегу, дейт, другое Цюгу. Еще называют ее Тянгунь. Исторический запрос называют Тянгунь. Ханская история Гягунь дейт. То есть бир эле элди бир беш алты жолу жазып кетип атат. «Собрание сведений», том 1, страница 350. Бул жерде дагы мындай да, мисалы үчүн, Кытайда дагы көп баягы этностор бар да. Анан ар бири өзүнүн баягы тилинин келишинче же кулагы кандай угат, ошого карата. Ошого жараша. Бирөө Цянгүн десе, бирөө Гянгүн деген, бирөө Чиличис деген, бирөө кыргыз деген. Окшош болуп калган да. Анан ошол себептен дагы баягы жалпылаганда, бирөө тигил Жангүн деп жазыптыр, бунусу Цянгүн деп жазыптыр, тигиниси Гянгүн деп жазыптыр, анан ошону жазып койгон да. Ошол себептен болуш керек. Анан экинчиси, мына Си Цзы деген жана «Описание путешествия даосского монаха Чанчунь» дейт. Бул болсо Чыңгыз хан уже карып калганда, ошол өзүнүн ошо 60тарга келип калганда, өзүнүн жан сактагысы келип, абдан катуу переживать этип, анан маалымат алат, ошол монахтар көп жашайт экен деп. Тибеттин монахтары. Тибеттин монахтары. Анан эң күчтүү ким десе, ошондо айтыптыр, Чанчунь деген даосский монах бар, ошол 1000 жыл деле жашайт, ошондой болот экен деп, ошондой имишти угуптур анан. Жашын эч ким билбейт экен да. Ооба. Анан ошон Чыңгыз хан биринчи жанагы бир жанагы военныйларын жиберет, чакырып кел депчи. Тиги болсо айтат: «Жок, мен карып калдым, мен баса албайм, мен бара албайм», — деп. Анан кийин ал болсо акылдашып, бул ошондой келбей да коюшу мүмкүн деп, анан шагына тиет. Бирок айтат: «Бул менен мындай жакшы сүйлөсөңөр, ошо келиши мүмкүн», — деп. Анан кийин баягы послание жазат. Послание жазып туруп, ошол посланияда кийин ушул жерде болуш керек, окуп берем го. Анан ага да болбойт. Анан үчүнчү жолу, анан да баягы жүрөгүн эритет даосский монах. Анан ал макул болуп туруп, анан кийин бир жылда ошол Кытайдан ошол жөө. Тибеттен Кытайга жетет. Кытайга жөө келет. Ал анан баш тигини берем, жок, кереги жок, мен өзүм кандай болсом, ошондой келем деп. Анан бир жылдан кийин жолугуп, анан жолдо кетип баратканда ошол Таласты өткөнүн жазат да. Вот анан могул буну болсо архимандрит Палладий деген 1817-жылы төрөлүпүр, өзү Кафаров экен, Петр Кафаров экен. «Русский исследователь Китая и его письменности» дейт. 30 жыл ушул Пекинде жашап, жанагы православие эмесинде болуптур да. Анан Мичурин сыяктуу эле бу дагы. Ошондой экен да. Ошол Кытайдын эмеси менен окуп туруп алып келгенде дейт, канча дейт, бир 15 төөгө артып келди дейт эмени. Китептерди. Китептерди Кытайдын ошо сатып алып, ошол жерден. Бул Бичурин деле ошондой болгон да. Ошол эмне деп жазып атат жанагы ошол описание, даосский монах Чанчунь өтүп келатканда: «Колесницы юрты, — дейт, — орды имеют величественный вид, — дейт. — Такого великолепия не было у древних шаньюй», — дейт. «Потом через 4 дня пути на запад прибыли к Таласу, — дейт. — Шапки у мужчин издали виднеются, как горы, — дейт. — Такие шапки носят, начиная с головы, все чиновные люди, — дейт. Простой же народ вместо шапки обвертывает голову куском белой массы». Баягы Кыргызстанда кинодо бар го. Жоолук кылып. Жоолук кылып да. «Жены кос не заплетают на верхушке головы, — дейт, — накрывают ее холстом или материей и в этом виде походят на наших монахинь», — дейт. Элечек. Элечек, анан баягы кеп такыя деп, мындай бетин эле алып туруп, мындай жаап алган да. Бирок биягындай биздин монахтай болуп калган дейт да. Ошол элечек көбүнчө кийишет экен дейт да. «Телеги, судна и земледельческие орудия по устрою и размеру весьма разнятся от китайских, — дейт. Туземцы делают посуду из медной руды и меди, — дейт. Попадаются и фарфоры, вроде наших динских фарфоровых изделий, — дейт. Посуда для вина делается только из стекла, — дейт. Военное оружие из закаленного железа, — дейт. На рынках в обращении золотая монета без отверстия. На обеих сторонах и вырезаны хайхесские буквы, дейт. Хайхесом называют здесь кыргыз, уйгур и других». Хайхес деген ошо кыргыз да. Кыргыз, уйгурларды деле хайхес дей берет экен да. Өзү негизи мынакей биз бүгүнкү күндө баягы идиш аяк болобу, эмне болобу, баарын Кытайдан алып атабыз да. Бирок могу 8-кылымда Кытайда Дуфу деген акын өткөн. Анан Дуфунун баягы Тибет жөнүндө жазган ырында айтылат да, Тибеттен да нары кыргызда дейт да. Анан жанагы каш таштан бул баягы идиштерди, чыныларды, кеселерди эметкен, жасалган кеселер келет дейт да, баалуу таштардан деп. Анан бул жагынан алганда, чыны менен эле ошол байыркы мезгилдерде биздин бабаларда баягы ушул кол өнөрчүлүк жагы өнүккөн экен. Аны мынакей Чанчундун жазганында тастыктап атат да. Өзгөчө могу жерде вот эме, «посуда для вина делается только из стекла» дейт. Стекло анда Кытайда да жок болчу. Жер жүзүндө ар бир аз мамлекет ошол, ошонун ичинде мына кыргыздар ошону жасачу, стеклодон жасачу. Анан жана культ, бул баардыгын эмне үчүн айтып атам? Жанагы «колесница юрты имеют величественный», бунун баардыгын культурасы болдубу кыргыздардыкы же болгон жокпу? Кандай культура эле, деңгээли кандай эле көрсөтүп атат кыргыздардыкын. «Развлечение страстно желающего пространств по землям Нузхат аль Муштак фи Тирак аль Афак». Ал Идриси, Ал Идриси деп эле коротко айтып коет 12-кылымда. Идрисинин, бул өзү географ болгон да, саякатчы Ал Идриси. Бул ошол жанагы король Сицилии Роджер Второй 1154-жылы сураныпыр ошону, сен барып туруп изилдеп келчи деп. Ошонун просьбасы менен бул болсо жанагы эмесинде мындай деп жазып атат да. Известен так: 11-е — это озеро Иссык-Куль дейт, между Чегелями и Тогузами, Тогуз Огузами дейт. Длина его 30 фарсанга и ширина 20, и город Барсхан расположен на берегу этого озера дейт. Ошол кыргыздар ошол кайсы жерде жашаган дейт да. Мына жерден кыргызы проживали, вот жанагы местону жазып кетип атат: Тянь Шань, Алтай, ошол Кытайдын чек эрегини баардыгын, ошонун баардыгын жанагы Вороженко перевод кылыпыр. «Материалы по истории Киргизии», выпуск первый, «Наука», 1973 года, раздел второй, шестой дейт. Анан могу Бичурин, востоковед, путешественник, знаток китайского языка, один из основоположников российской синологии, первый китаевед, получивший общеевропейскую известность дейт. Якинф деген саны болгон бул кишинин, Бичуриндин. «Собрание сведений о народах, обитавших в Средней Азии в древние времена» деген китебинде жазып атат. Весьма важным является изменение китайских транскрипт названия одного и того же народа. Так, например, некоторые народы имели в китайской истории множество названий и несколько транскриптов. Укажем главнейшие: кыргызы Енисея дейт, Гянгунь, Гегу, Цигу, Йогу, Хакас, Хаканси, Киликисцы. Анан ушундай эле эмеси жана Мурат Аджы дагы, бул тарых изилдөөчү, писатель, тарых изилдөөчү. Ал айтып атат: киргизы — хранители древней мудрости кыпчаков, тоже и алтайцы, и хакасы. Наши предки обожествляли горы. В горах их, значит, вот на Алтае впервые в мире появились сооружения из бревен: курени, терема, потом избы. Голова идет кругом после чтения книг профессора Руденко и академика Окладникова дейт, которые они пишут дейт. Древняя тюркская Сибирь оказывается теснее связана с Западом, чем с Востоком дейт. Ее культуры оказались много богаче и ярче, чем можно было ранее полагать. У берегов Байкал, на Ангаре и Лене сходились пути древней культуры Востока и Запада. Существовали мощные по тем временам самобытные культурные очаги, без учета которых история Евразии не может быть полностью понятой, как мы находим при Байкале. Эти связи ведут на Дон и на Дунай дейт. Буну ким жазып атат? Буну жазып атат Окладников менен Руденко, тарыхчылар. Окладников да чоң археолог. Археологдор да. Анан мына Семе Цандыкын билебиз, 79-. Семе Цан постоянно, вот бул эмеде экен да, «История поздней династии Хань Хоу Хань Шу», глава 19, «Повествование о южных сюнну» дейт. Сыма Цан постоянно оперирует при списании периода после вступления Маодунь на престол. Сюны — это гунны дейт. В то время создали государственное образование, по-видимому, являлся общепризнанным среди китайцев. То есть мощный мамлекет болчу дейт. Можно привести письмо императора Сяо Вэня, направленное в 162 году до нашей эры Шаньюю Лоашану, в котором он писал: «Хань и Сюны равные по силе средние государства» дейт. Кытай менен тең мамлекет болчу дейт. А Сюны ким болгон? О том, что сюны были кыргызы, видно из публикации стенограммы и видеозаписи лекций, прочитанной в рамках проекта «Публичные лекции Политру» доктором филологических наук, главным научным сотрудником, заведующим отделом Урала Алтайских языков Института языковедения Российской академии наук, членом-корреспондентом академии, профессором Анной Владимировной Дыбо от 24 октября 2013. Из ее выступления видно, что в китайской транскрипции ханьской династии этноним сюн указывается кыргыз санхуна. Язык гуннов протюркский. Сюн, хун — одно обозначение народа. Зоотбек Чороевич, мынакей баягы бир саат убакыт бир паста кетти. Анан кудай буюрса, мен телекөрүүчүлөргө дагы айтып коюшум керек. Зоотбек Чороевич бул буга чейин биздин тарыхчылардын түшүнө да кирбеген бир документти тааптыр. Ошол документ жөнүндө кийинки передачабызда, мурогу бүгүнкү сөзүбүздү уланталы дагы, кийинки телеберүүбүздө анан ошол документтин айланасында дагы сиздерге маек куруп беребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей бүгүнкү биздин коногубуз юстициянын генерал майору, тарых изилдөөчү, байыркы көчмөндөр цивилизациясы коомдук фондунун баягы баш төрагасы, ошо жетекчилеринин бири, анан Зоотбек Чороевич Кудайбергенов мырза болду. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Андан кийинки көрсөтүүбүздө дагы, кудай буюрса, сөзүбүздү улантабыз. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар. Кара деңиз боюнда оргуп оргуп чаң чыгат. Оргуган чаңды көргөндө энекеңин жан чыгат. Атаңдын көрү, оргуган чаңды караса.